Тамашалуу пародия. 18 жашка чыккан кыздар кантип ырдап кыялданат? Мага жар керек, мингени Хаммер болсо, особняк үйү болсо, ай сайын чет элдерге ойнотуп келип койсо. Ушул кыздар 25 жашка чыкканда кантип кыялданып калат? Мага жар керек, иштеген иши болсо, жүрөктө ыйман болсо, ар дайым мени менен жанымда кошо болсо. Эми ушул кыздар 35 жашка чыкканда кантип кыялданып калат? Мага жар керек. Эй, сураныч, ажырашып кеткен тагаларың болсо, эми айта берчи, тийип кете берем. Болсо өзүң анан тиет элем, ошого жок болуп атпайбы. Нурлан Насиповке чала берген баягы маякчы карындаш бар эле го, ошого арнап ыр жазып койбойбулубу, а? Маякчы карындаштардын баардыгына. Ырдай, кеттим. Э, карындаш, Нурланга сен чалба. Чалсаң, эселге кармалып калба. Экөөнүн тою жакында болот. Нурлан, Эсел, бактылуу болгула. Эх, маякчы, эми сен сабыр кыл. Андан көрүп Даниярга чал да. Кайсы Данияр эле? Эрматов Даниярчы. А, как раз бойдок Даниярга чал да. Чалып алып, өзүң жалгыз барба, андан көрө бир подружкаңды ээрчитип ал да, барып садаканы айтып алың деп ошого айтса. Болду. Данияр экөөбүз Болду дейм. барабыз. Ушуларды кылса керек менимче. Жигиттер, силер ырдайсыңарбы, ырдайсыңарбы? Жок, тамашачубуз биз. Эй, мен менен кошо ырдабайсыңарбы? Каалаган суммада акчаңарды берем, бир чемодандан, эки чемодан доллар берем. Кайсылар? Э, любой жерде акча саман балдар. Кет да бирден. Жүрөсүңөр жашап, иштеп алыста. Жолу тийбей, хаят көрбөй барышкан. Алпештеген Энең менен. Э, болбойт экен бул ырыңар, э, вообще арзан экен бул ырыңар, э. Давай, мен мындан көрө 0001 Хаммер менен кеттим, короче, любой жака. Э, Хаммерим бар, түшүндүңбү? Э, недовольный. Өзүң болдуң мен үчүн бул жашоонун дарыбы. Билбейм, сен жок болсоң, бул жашоого көнөмбү? Айтчы мага дагы, бир жолу сени көрөмбү? Асылым, келчи кайрылып, сен жок күндөр өтөбү? Кайрылып келчи мага, бир сени сагындым. Сен үчүн сезилип бул дүйнөнүн тардыгын, экөөбүздү кошпогон бул жалган тагдырга. Асылым, келчи кайра, мен сени сагындым. Өттү го күндөр, сени экөөбүз унутпаган. Өттү го күндөр, сени экөөбүз жолукпаган. Өзүңдү издеп жүрөм арасына булуттардын. Мен сени сүйөм, жалгызым, сен аны унутпагын. Өзүң болдуң мен үчүн бул жашоонун дарабы. Билбейм, сен жок болсоң, бул жашоого көнөмбү? Айтчы мага да. Урматтуу достор, бул бизге эмес, баарыбызга эле арман болуп болуш керек, кабыл алып коюңуздар. 150 сомдук көчөттү 9000 сом дедиңби? 60 сомдук кычкачты 600 доллар дедиңби? Канада менен биригип кумтөрдү дагы жедиңби? Жегениңдин баарын деп көрүп. Карапайым эл. Жүрө берет дедиңби? Ишене берет дедиңби? Болор болбос лифттерди 300 000 доллар дедиңби? Ага кошуп камера 14 500 дедиңби? Күйүтүнө чыдабай, Ош базар күйүп кеттиби? Эми жебейм дейсиңби? Кыргызстанды общий жейсиңби? Дагы деле тойбойм дейсиңби? Атайын кыргыз элине керектүү кесиптин ээлерине арналат. Эх, гаишник, жол четинде турасың, жезилиңди мага карап сунасың, жол четине акырын барып. Болсом, честь бергенче документти сурайсың. Ай, ай, гаяке, ой, ай, гаяке, токтотпосоңуз кетип калайлы. Гаишниктер жол четинде турбаса, машинага такыр көңүл бурбаса, ар ким өзү каалагандай жол жүрүп, машиналар кетет экен сүзүшүп. Ай, ай, гаяке, ой, ай, гаяке, сиз жок болсоңуз авария болобуз, ошондуктан, эй, бизди тоспоңуз, эй, ишиңиз, эй, бизге түшүп калсын. Өзүбүздүн балалыгыбыз тууралуу ырдап бермекчибиз. Балалыгымда шок бала элем, бетимди такыр жуубайт элем. Балдарды, кыздарды коркутуп, мурдумду вообще тартпайт элем. Класстын эшиги чоң ачылып, кирип келди жаңы классташым. Мени көрүп катуу жүгүрүп качып кетти, жүрөгү түшүп. Классташым, классташым, жандашым, жандашым, менден коркуп такыр качпагын. Бул жөн гана тамашалуу ыр, мындай адам болушу мүмкүн эмес. Кол коюңуз. Айылдашым сулуу айганыш, болдук сага баарыбыз байланыш. Башка айылга ыра көрө албай, баарыбыздын кетти айлабыз. Себебин анын азыр айтабыз. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш, чачың сенин мынча майланыш. Адат болду күндө чак түштө, чымындардан чачың кайтарыш. Башым жуучу сураныч айганыш, шампунь берсем такыр тоготпой, айран менен жуудум ойлонбой. Апаң чыгып менин ордума, шампунь куюп салды мойнуңа. Башың таза болсо болду да. Ушундай достор баарыңыздарда эле болсо керек, ошолорго арналат. Достум, эсиңде барбы, 5000 сом алып бербедиң кайтып, бер десем бербей, кел десем келбей, жүрөсүң кайда шылтоо айтып. Сен биринчи уксаңчы менин сөзүмдү, көрбөгөнсүң таптакыр көйгөйлөрүмдү. Сенен башка канчадан көп карыз алган, баарыңардын акчасын өлбөсөм кайтарам. Жо, берип кой да меникин. Кудайдын күнөө бир күн болсо бир күн берем да. Ушундай досторуңуздарды белгилеп коюңуздар. Бул жөн гана тамашалуу ыр, мындай адам болушу мүмкүн эмес. Кол коюңуз. Айылдашым сулуу айганыш, болдук сага баарыбыз байланыш. Башка айылга ыра көрө албай, баарыбыздын кетти айлабыз. Себебин анын азыр айтабыз. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш, чачың сенин мынча майланыш. Адат болду күндө чак түштө, чымындардан чачың кайтарыш. Башым жуучу сураныч айганыш, шампунь берсем такыр тоготпой, айран менен жуудум ойлонбой. Апаң чыгып менин ордума, шампунь куюп салды мойнуңа. Башың таза болсо болду да.